Кол өнөрчүлүгүбүз биздин кыргыздын жүзү да. Бизди ким кыргызбыз деп биз өзүбүздү таанытканыбызда биз килемибиз, шырдагыбыз, кыргыз үйүбүз, калпагыбыз, өзүбүздүн баягы манасчыларыбыз, биз кыргызды ушинтип тааныйбыз да. Бирок биздин бул өнөрчүлүгүбүз жоголуп кетсе дагы, биз чоң жоготууга учурайбыз да. Бул термени мен негизинен бул Кудайым мага ушул жараткандан эле берген эң бир улуу өнөрүм экен. Бул ичимде бар экен. Мен өзүмдү ар бир жактан издедим, бирок мен ушул термеден таптым өзүмдү, кол өнөрчүлүктөн таптым. Эмне үчүн ак жип менен кара жип? Мисалы, жашоо дагы аял жана эркектен турат, күн жана түндөн, жакшылык жана жамандыктан турат. Ошол сыяктуу эле термеде дагы ак жип жана кара жиптин айкалышуусунда кандайдыр бир ою түшөт. Аял эркек айкалышуусунда жашоо жүрүп, тукум уланган сыяктуу. Ошол апам айткан, мен тумарчаны жакшы көрөм өзү. Жылдыз көчөт менен, көчөт деп коет бизде, жылдыз көчөт менен ошо тумарчаны жакшы көрөм. Апамдын бир сөзү эсимде: бул жылдыз көчөттү үйгө салганда ушундай, бул биздин үй бүлөбүз, бул жылдыз биздин нурубуз, ушундай меймандоспуз го. Анан ортосунда тумарчалары бар, дагы бир демелери бар. Аларды, булар тумарчалар, булар көз тийбесин деген биздин үй бүлөгө. Жанагы эмелерди, жиптерди, жанагы 110, 105 жиптиктер, 15 жиптиктер, 61 жиптиктер, ошого аябай көңүл буруп курабыз да. Бир эле жип кем десе, бүттү, түшпөйт, баары математика. Бул өнөр деген, бул чоң өнөр, айланайын. Термени эч качан мындай терип, сен бир кыйын болсоң да, бир 5-6 күндө үйрөнө албайсың аны. Жанагы курганынан баштап, жибиден бери, анысынын мунусунун эме кылгычаң, чачың агарып кетет, айланайын. Бизде Лейлекте килем сокпогон кызды же апасын уят көрчү да. Килем сокпосо, күйөөгө да тие алчу эмес деген сөздөр бар эле да. Ал чебер эмес, мындай чоркок деп койчу. Чоркок кызды күйөөгө да албайт деп апаларыбыз ушинтчү да, үйрөнгүлө деп. Анан азыркы жаштар бирок уже унутулуп кетип атат да, бизден кийинкилер уже билбейт. Узорлордун баардыгы мааниси бар да. Сыңар кайкалак деп коебуз, ошо текенин мүйүздөрүнө окшоп кайкалатып, анан ошо бүт эле жаратылыштан алган да. Ар бир таарда болсун, кийизде болсун, мына кийизде да суу деп турат, сөзсүз бизде кыргызда чекесине суу жүргүзүлөт. Суу деген бул өмүр да. Мисалы, ит таман деген ою бар. Бул ушул мергенчинин аялы күйөөсүнө ээрчип кеткен, ошо итинин кардын үстүнө түшкөн изини көрүп, ошодон ит таман деп ою түшүргөн. Тай туяк деген бул күйөөсү жоого аттанган аял аттын туягынан элесин калтырган да, ошодон тай туяк деп ою чыгарган. Мен деле ойлонуп кетип, биздин өнөрлөрүбүз жоголуп кеткени үчүн өтө кейип кетем. Азыр кыздар кызыкпай калды, баардыгы телефонго өтүп кетти, жашоо жеңилдеди. Азыркы учурда биз таарды анча пайдаланбай калдык. Ата бабаларыбыз бизге кандай өткөрүп берген болсо, биз дагы муундан муунга өткөрүп бербесек, бул унутулуп кала турган болсо, анда биз ошол кыргыздын бир ушундай өнөрүн жоготуп алабыз да, кыргыз деген атыбыз өчүп калышы мүмкүн. Азыр дагы эми кайрадан 2 жыл, 3 жылдын ичинде ушу биздин өнөрчүлүгүбүз жанданып, мамлекет дагы быйылкы жылы кичине кол өнөрчүлөргө көңүл буруп. Ушуларды колдоп калышыбыз керек, себеби ушуларды жасаган биздин энелерибиз, ушу чеберлерибиз өтүп кетип жатпайбы. Ушул коркунучту сактап калыш керек. Келиниме өткөзүп жатам, небере кызым согот, кыздарым согот, баары билет. Сыймыктанам. Мен өлүп калган десем, уулап кетаткандарым бар. Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр. Сактап калыш керек атадан бубага. Бул кыргыздын гана өнөрү, бул кыргыздан башка эч ким сокпойт. Кыргыздын өзүнүн немеси, салты, санаасы да, өзүнүн менталитети, немеси да ушул да. Кыргыздын гана улуттук эмеси ушул, сакташ керек.